Инсандай махлук Алла Таала жараткан эмес, акыйкат. Уй, кой, эмне гана балени карабаңыз, алардын муктаждыгы аз да. Биздин муктаждыгыбыз өтө көп. Майка биз кийебиз, турса биз кийебиз, носки биз кийебиз, эми санай бер да. Эми жайы, кышын тамакты, чай, кумшекер, варенье, нан, кайма, айлана, чекеден санаңыз мунун баардыгын. Чачты биз деме кылам, бир маймыл саймыл же болбосо ит бит, арстан бир чачын, сакалын тараган көрбөсөңөр керек. Вообще муктаждык биздики өтө көп. Алла Таала ушундай кылды, ошого жараша муктаждык өтө көп, сурай турганыбыз өтө көп болуп атабы. Бирок силерге, бизге убакыт дагы аз. Сурай турган эң маанилүү хидаятты сурагыла, анын аркасынан баардыгы бар деп атат да. Ихдина сиратал мустакимди сурат деп атат Алла Таала. Силер менен хидаятты эле сурагыла, аркасынан баардык муктаждыгыңар да бүтөт, зарылчылыгыңар да бүтөт, максатыңар дагы бүтөт. Сурагыла менен хидаятты дейт. Хидаятты сурагыла, анткени ал силер жаралганыңар, фитратыңар, максатыңар, бул дүйнөгө келгениңер ушул. Хидаят сурагыла деп. Ошон үчүн биз кайра кайра пайгамбарыбыз акыркы өлгөнгө чейин хидаят сурап кетти го Алладан. Бир күн дагы жок, эми хидаятты болду, сеники таптың, бүттү деп койгон жок да. Хидаяттын аркы даражасы, мартабасынын аягы жок экен да.